ушуп чагала эле берсин десек жок. Көкташ айылынын айылбашчысы Разия Өсөрованын айтымында 27 март күнү Тажикстандын жарандары Ош Баткен Исфара жолундагы көпүрөнүн астынан шагыл казышкан. Алардын мындай аракетин сүйлөшүү жолу менен токтоткон. Бирок ошол учурда кошуна өлкөнүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү келишип каршылык көрсөтүшкөнүн айтууда. Эми Чаркунун ырайысы келди. Алымбоев Нимат деген. Келди дагы машинанан түштү, мас абалда экен. Анан шаардын мэрин деди, Исфара деди. Экөө келди, машинанан түштү, түшкөнчө түшүп эле сен пенсионерка, сен шалава деген сөздөрдү айтып, сөгүп, орчалап, ар баланын баарын айтып баштады. Такталбаган участкадагы эки өлкөнүн элдеринин ортосундагы тынчтыкты орнотуу боюнча өлкө башчыларынын сүйлөшүүлөрү жүргөн. Мында жергиликтүү бийлик өкүлдөрү чыр чатактардын алдын алуу боюнча айыл тургундарына түшүндүрүү иштерин жүргүзүүсү абзел. Бирок айыл башчылардын бири бирине болгон терс мындай мамилеси талапка жооп бербейт. Раисини мен айттым. Мен алы элди басып, тажик кыргызды мурду канабасын деп жүргөн мезгилим. Бирок мага тийсеңер анан билем дедим. Неме кылышты? Токтоткула дедим. Эки өлкөнүн такталбаган участкасындагы дарыядан эки тараптын жеке ишкерлери шагыл ташышат. Көпчүлүк учурда өз ара түшүнбөстүктүн улам талаш тартыш маселелери жаралып келет. Мындан сырткары дарыянын ногу Көкташ айылы тарапка бурулуп, жергиликтүү тургундардын айдоо жерлерин суу алып кеткен. Суудун агымынын ногуну биз жага буруп атат да. А дегенде биздин ошо жерде жылкыган элдер пешене тери менен жылкылды да. Ошон үчүн булар күйүп бушуп атышат. Булардын күйүп бушканына деле далил бар. А дегенде мына азыр келди мына кишилер деле айтып атат. Ошон үчүн мен ойлойм что нук нугу боюнча эле ортосунан кете берсин. Бирөөгө мен эми аларга деле бизге деле зыян кылбасын дейм да. Баткен району менен Исфара районунун башчылары тыгыз иш алып барып, эки элдин ортосундагы ынтымакты чыңдоого аракеттерди көрүп келишүүдө. Бирок айыл башчылардын мас абалында оозго алгыс сөздөр менен мамиле кылышы чек арада жашаган тургундардын достугуна терс таасирин тийгизбей койбойт. Мындан улам жергиликтүү акимдер айыл башчыларды да ынтымакка чакырса жакшы болмок дешүүдө жергиликтүү тургундар. Эми күч органдары карап көрүш керек, эгерде баягыдай арызды негизде арыз катталса болбосо баягы майда барат, баягы хулиганчылык деп коет да биздин ишибизде. Бирок мындай маселелер мисалы үчүн кандайдыр элдердин ортосундагы мамилеге тескер таасирин тийгизет, туура эле. Ушундай нерсени алдын алыш үчүн биз район жетекчилик ушул жолугушуу болгон учурда бул айтылат. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасынын 400 чакырымдан ашууну бүгүнкү күнгө чейин такталбай турат. Мунун айынан Талаш жердеги жергиликтүү тургундардын ортосунда бир топ чыр чатактар чыгып келген. Мындай келишпестиктердин алдын алуу үчүн Баткен районунун Көкташ айылындагы талаш участкаларды алмашуу боюнча Кыргызстан тараптан кошуна өлкөгө сунуштар берилген. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7 канал, Баткен өкүлчүлүгү.